Жашыл формада ойнойт, Бекчи Кочкор ак формада ойнойт. Башкага алыс Урмат Баялиев болот. Дал ушул старттык кычкырыгы эми гана жаңырды. Анда эмесе беттеш башталып отурат. Жыргалбек уулу оң капталдан айпайынчага чыгарып берүүгө аракет кылууда. Ага каршы эки оюнчу, бирок айпайынчага чыгарды. Чыгарып берилген топ Мирбек Акматалиевке, топ жете берген жок. Азыр Нурмат уулу кайрадан айпайынчасында узатылган сокку. Тандаболуу оюндары болуп саналат. Мына ошондой эле бул жерден Нефтчи командасында кооптуу чабуул, алыстан узатылган сокку. Курама командага чакырылып калышы да толук мүмкүн. Абдыш Ата командасы чабуулда, оң капталдан узатылган сокку. Жыргалбек уулу кандай гана мүмкүнчүлүктү азыр жаза басты. Мусабековго топ жетип барды дагы, чыгарып берилген топ, Акматалиев, узатылган сокку, Ахмедов, кандай гана сейв! Магомед Узденов, ышкырык жаңырды. Узденов, Акматалиевке пас, айпайынчасында чыгарып берилген топ, бул сокку өңдөнөт. Абадагы күрөш, Абдыш Ата командасы топ менен, кайрадан сокку, Фархат Мусабеков болду, өңдөнөт. 20 Нурмат уулу Рахымбек, 23 Бейишбек уулу Атаев, 27 Умаров Акрам. Абдыш Ата топ менен, Жыргалбек уулуна кандай мыкты пас! Чыгарып берилген топ, Акматалиев же Батыркановпу? Ооба, Эрнис. Топ үчүн күрөш, Абдыш Ата кайрадан сол капталдан, алыстан сокку, Ахмедов өз ордунда. Пас, Аскарбек уулу Сыймык, айпайынчасында узатылган сокку, кандай гана мүмкүнчүлүк! Токтосунов. Мына дал ушундай ышкырык жаңырды. 17-турдук беттеш Нефтчи Абдыш Ата голсуз аяктады, эсеп сандары 0-0. Азыр бул беттеш.